Muhtar Atanaliyev. Sen birinci ataman, sen ikinci de. Канчанча атаман экен деп 17-чи десе. Класста канча бала окуйт экен десе. 17 деп. Мен бала кезимде кийин чоңойгондо ким болосуң десе, аксакал болом деп койчумун да. Сизди азыр маданият министр кылып койсо, эмне өзгөртөт элеңиз маданият тармагында? Президент болсоңер болойм, бирок министр болбойм деп. Адамдын эң чоң катасы ушул. Өзүнүн алы жетпеген нерсени мойнуна алып алат да. Мына аят жөнүндө мага кызык да. Бул дүйнө жалган экен да. Чыныгы жашоо акыретте турбайбы? Кадыр досум карасам ыйлап атыптыр да. Тарт канча болот? А мен ошол өзүмдүн эсебим эле $12,000 деп атам да. Жок, 50,000 берем. Эгер сизди ушундай мүмкүнчүлүк бергенде да, ошо атаңызга эмне деп кайрылат элеңиз? Мен эми аты сүйлөй албай калам да. Көп. Ал жакшы ата болду, мен жакшы бала боло албадым. Ассаламу алейкум, урматтуу биздин көрөрмандар. Бүгүн биздин студияда дагы бир уникалдуу конок бар. Түз эле тааныштырайлы. Мухтар Атаналиев. Ассаламу алейкум, Мухтар эке. Алейкум салам. Мухтар эке чынында бир уникалдуу адам да. Ырчы, обончу, аткаруучу, журналист, кинорежиссер, сценарист. Айта берсе толтура. Молдо Мухтар. Кыргыздын салтыны, үрпү адаты деп күйүп жүргөн биздин патриот агабыз Мухтар Атаналиев өз жөнүндө кыскача дагы толуктап кетсе. А то мен айтайын десем көп экен список. Эми негизгиси ажекем чакырганыңыздарга чоң рахмат. Мен минтип түшүнөм да. Ар бир адам өзүнүн жашына жараша элге кызмат кылыш керек да. Мисалы, жаш бала аксакал боло албайт. Же болбосо аксакал болуп калган киши жаш бала боло албайт да. Ошол сыяктуу эле мен дагы өзүм өмүрүмдү ошентип бөлүп келдим да. Бирок акыркы эң аягында кыла турган ишим деп бала кезимде эле аксакал болом деп койчумун да. Кудай өмүр берип, аксакал болуп калды да. Ал эми жашыраак кезимде ырдадым. Андан кийин сиз айткандай кино тарттык. Кино тартканда жөн эле камера кармап чуркабадым, анын идеясын таап, сценарийин түзүп, андан кийин аны тартып чыгып, андан кийин аны тартып эле чыштап койбой элге жеткирип жүрдүк. Ырчылыкта болсо ошондой өзүбүз жаздык, өзү чыгарма жазып, оон жазып, тексттерин жазып, анан аны аткарып, анан элге тартуулап концерт коюп жүрдүк. Анан кийин ойлоп көрсөм, баягы жаш өйдөлөгөн сайын өзүнүн орду туура келбегенси баштады да. Мен башка иш кылышым керек. Бала кезимде айтчу эмес белем. Ким болосуң десе, аксакал болом дечү эмес белем. Ошого келейин дедим. Анан кантип аксакал болом деп, акыркы 8 жылдан бери сиз башында барып катышып ачып бергенсиз да, 2019-жыл. Ошондон бери мынакей этно борбор ачып, ошол жерде балдарды улуттук баалуулуктарга тааныштырып иштеп келатабыз. Эми кыскача ушул. Азыр сиз айткандай чой десеңиз жаман кетет. Көпкө чейин кетип калышы мүмкүн. Негизинен ошол мен өзүмдүн жашыма жараша элиме кызмат кылып атам деп ойлойм. Сон балдарга ушул фестивалды, оюндарды уюштуруп атып, ошолордун ойноп атканын көрүп атып, өзүңүздүн жаштык кезде де элестетсеңиз керек, кандай болду эле азыркы жаш балдар менен сиздин жаштык кезде салыштырсак. Азыр көп мен байкабайм да, мына атаман дегенди мен азыр байкабайм. Биздин убакта атамандык мындай бир статус, мындай аябай орду бар болчу да. Канчанча атаман экен деп. 17-чи десе. Класста канча бала окуйт экен десе. 17 деп. Өзү 17 бала болсо, 17-чи да 16 деп көрсүн. Десе 16-чы орунда турган баладан таяк жейт да. Ушунчалык мындай белгилүү болчу орундар. Азыр мен балдардан көп сурайм да. Атамандык барбы десең, эми көп маани берилбейт экен. Биздин бала кездеги эмес экен. Биздин бала кезде урук барчу элек да. Анда негизи мен баштоочу элем да атаманыч. Бир кийин кичине 7-класс болгондо урук деген жаман деген нерсени уккандан кийин тык токтоттук да мунучу. 1-2 класста багы урук кандай? Бирөөнүн алмазынан урдайсың кичине 2 даана, 3тү. Бирөөнүн алчасын урдайсың, бирөөнүн өрүгүн урдайсың. Болду ошол эле. Ал деле мындай бир кокуч эмес да. 4-5 даана. Аны өрүк чөнтөңгө саласың, шымга эзилип өрүк чыгып калат. Качасың. Ошонун баарын уюштурат элем, анан аягында мектепке келет. Кече күнү ушундай болуп, баланчанын өрүгүнө кирип, ошонун шагын сындырып, ити чуркап кетип, бирөөсүн каап алыптыр.
Ким барды чык кыла деген чыгасың да. Атаман болуп. Атаман болуп чыгасың. Анан мен сүйүнгөнүм мындай эле да. Агайлар баягы класском болуп актап койгон үчүнбү, жаманатты кылбай элеби? Мухтар, сен кылбайсың, бияка тур. Өзү билип турат да агайчы. Мен кылганымчы. Сен кылбайсың, бияка тур деп кийинкисине өтүп кетет эле да. Бул эми баягы эмгек, мен ойлойм баягы мектеп үчүн кылган эмгек да. Демек баягы атаман деген ыр бекерден чыкпаптыр да. Hem birinci Ataman, sen ikinci de. Ал болгон окуя. Анан тамашалап бир Дорон деген чыгармачылыкта досум бар да. Дорон Нуриевди ырдап жүрүп кийин ырдап калды. Ошол Муха дейт, ал мен Мухтар дейт, Муха тамашалайт да. Анан кийин сен атаман болгонсуң. Эмне болуптур десем, сен атаман болсоң бир итийлердин классында окусаң керек дейт. Эмне болду десем, мына кебете мен атаман болуш мүмкүн эмес. Атаң директор беле мектепте дейт. Жок. Сенин классташтарыма айтам дедим. Акыры токтогулдан өтөсүң да. Сузакка өтүп баратканда. Ошону айтып, силерди ити деп атат мыякта бирөө деп коеюн. Кандай дейсиң дедим. Жок, алар сагышкан болсо керек дейт. Жош атаман болсо керек дейт. Айтор ошол жашоодо болгон нерсе, мен ойлойм, ажеке, атамандык сөзсүз эле муштум эмес да. Атамандык Лидерлик. Эми баягы жашоодогу Гитлери болобу, Наполеону болобу, Чыңгызхан болобу, илеген кишилер болгон эмес да мушташка. Алар лидер болгон. Ойлойм, мен ошентип ойлойм да. Ошондуктан атамандык деген сөзсүз эле муштум менен чектелбейт. Анын башка адамдык сапаттары менен толукталып турат да атамандык. Ошондуктан мен баягы класском боло коюп, активист боло коюп, мектептин иштерин аткарып жүрүп, биринчи класста бир баланы жыгып койгон, бирок ошол 10 класска чейин эч ким ушуну талашпады да. Атаман деп койшат болду. Мушташпайм деле эч ким менен. Эч жака адин деле чыкпайм. Атаман деп койшат. Бирок биз эми сиз менен жакын тааныш болгон үчүн билебиз да, баягы тыңсыз спортсменсиз, красавчиксиз. Эли жолу ажымай кыласыз дегенде. Сыры эмнеде? Бул баягы менин бала кезимден ошол спортко аябай жакын болдум да. Спортсмен да болгум келип жүрдү. Чуркоодон узундукка секирүү, штанга, баягы толкание ядра деп коет го, жанагы ошол көп түрүнөн машыгып жүрдүм. Анан өзүм жанагы биз бала кезде Гойко Митич деген болот эле да. Ошо Гойко Митич жанагы индейстердин ролун аткарып, жыпчылаңач болгон, мындай аябай накачанный, атта жүргөндө мындай суп-сулуу болуп жүрөт эле го, чачын узун кылып. Ошону туурайт элек. Ошону туураган ошондой фигуралуу болгус келет эле. Белибиздин ичкеребей койсо реме менен бекем тартып алып тургандан кийин машыгат элек. Бирок жыйынтык болгон да. Жыйынтык болгон, көп спорттун түрүнөн алдыда болгонбуз, райондук мелдештерди утуп жүргөнбүз негизинде. Анан кийин бизде бирок мындай Брюс Ли, Ван Дам дегендер жок эле да. Биз Союзда окудук, андайды көрбөйт элек. Алар кийин чыкты. Кийин анан баягы мындай кассеталар менен келди го. Ошондо биринчи Брюс Лини көрдүм, андан кийин Ван Дамдын бир киносун көрүп, анан анда институт бүткөм да. Кровавый спорт. Кровавый спортту көрүп, ошол центрда жанагы видео салон деп чыгышты го. Ошо видео салондон көрүп, ошол жерден чыгып туруп, өзүм Аламидин бирде жашайт элем. Ошо центрден ошол жака чейин дароо чуркап кеттим да. Мен өзүмдү таштап койдум. Кой баягы келейин деп чуркап кеттим ошол жакачы. Мотивация. Ошодон баштап анан кайрадан эмеге өттүм, анан мактанып айта кетейин, бир мынчалык болуп калды. Мактанып айта кетейин, бир жанагы отжиманияден дүйнөлүк рекордко жеттим да. Ошону жарым сааттын ичинде 2000 канча экен эсептегенбиз да. Ошого жеткем. 2000 отжимания. Отжимания, мен так эсеп санында жок, бирок ошого жеткем да, көбүнү. Анан жеңиңиз айта берет да. Болдучу, денең баары капкат болуп калды, коркунучтуу болуп калдым депчи. Анан кийин кичине Алла Таала эме берди окшойт, сыноочу. Эй бала, бери кара деди окшойт да. Анан ооруп калып врачка бардым, 3 килодон ашып көтөрбөйсүз деп койду. Болду ошо менен. Бирок эми кайра 6-7 жылдан бери жакшы. Дагы эспандар кармайбыз, тоого чыгабыз, ошентип акырындан кайра калыптандырып келатабыз. Сон, өтө сон, жакшы. Эми ошол чыгармачылык сиздин өнөргө кайрылсак. Кантип ырчы болуп калдыңыз? Негизи жанагы сиздин ырларыңыз аябай эле көп экен, ошолордун арасында мисалы үчүн жанагы популярдуу болгон
Атаман, Аккайын дегендей ырлар. Чүгүзүп, Ооба. жаш сулуу ушундай ырлар. Өзүңүз айтып калыпсыз бир немеде интервьюңузда 100дөй дейби? Бизге жакын экен, мен Кыргызстан оңдоруна берген ырларымды жөнөткүлөчү, мен ырларымды да унутуп калдым десем, алар дайыма эме сактап жүрүшөт да, архивде. Ошо жөнөткөн экен, 64 ырым бар экен да. Бул мен аткарган ырлар. Өзүңүз аткарган. Мен өзүм аткарган. Андан башка дагы ырчылар аткаргандар бар экен, аларды мен өзүм билем да. Мисалы, ошол эле Динар Акулова болобу, Нуриса Абасова, же Азизабы, же дагы кимиси аткаргандар мен билем да санын. Анан кошуп көрсөм 80ден ашты да ырларымчы. Анан азыр жазылып, эми жаңы чыгып аткан ырларым бар, ошону кошкондо бир 95 ушуна 100гө жакын болду да. 100гө жакын. Ошол ырлардын арасында мисалы үчүн атактуулары болду. Анан кийин ушундайлар барбы? Сиз өзүңүздүн көз карашыңыз боюнча өтө сонун, бирок элге Өтпөй чыкпай калгандар барбы? Андайлар бар. Бирок Бирок кээде мынтем да, аяттаңырды мурдагыдай эмен болгондо азыр ушул ырымды жеткирет элем элге депчи. Ошондой ырларым бар да. Бир 10 чакты бар. Бунун бирөөсү, экөөсү аткарылып, бирок аранжировка болуп жарабай калды дагы бир нерсе. Ошондой ырларым бар. Алар элге ырдын начардыгынан эмес, аранжировка туура эмес болуп калып чыкпай калгандар бар да. Аранжировкада бул чөкөттөлөт да, кийим да. Жакшы болсо жакшы чыгат. Анан кийин кээ бир азырга чейин мындай өзүмдүн жүрөгүмдө жүргөндөр бар да. Эч ким мукса да жакын кишилер уккан, бирок ал жалпыга чыгып кеткен эмес да. Анан кээ бирлери бар. Эркек аткара турганды кыз аткарып калган, дагы чыкпай калган. Же болбосо кыз ырдай турган ырды эркек аткарып калган, дагы чыкпай калган да. Элге өтпөй калат да ошондо. Характери табылбай калгандар бар дегендей. Анан ошонун эми үчөөнү мен өзүм аткарсамбы, бул баары бир тарых да. Бирөөсү о жараткан деген бар. Бул эми мындайча айтканда менин азыркы көз карашыма туура келет да. Дүйнө таанымыма туура келет. Ошо о жараткан деген чыгармамды буйруса жакында клиби менен чыгат, даярдап атам да. Ошону сурайын дегенде, негизи мисалы үчүн мурдагы ырлары караганда азыркы баягы современный деп коебуз го. Ырларды мындай салыштырсаң, мындай патриоттук ырлар азырактай популярностька жетип атат да. Көбүрөөк баягы сүйүү. Бул неден жанагы угуучулардын, зрительдердин өзгөрүүсүнөнбү, жаштардын өзгөрүүсүнөнбү, неден болушу мүмкүн? Мурда идеология бар болчу. Ошондуктан ал адамдарды ошондой калыптандырып койчу. Мекенди сүйүү бул алдыңкы орунда турчу да. Мисалы СССР болсо, СССР анын ичинен Кыргыз СССРдин сүйүү бул алдыңкы орунда турчу адамдар үчүнчү. Бир адам да Кыргызстанды же болбосо СССРди сатып кетпечи. Эч ким басып кетип калчу эмес. Эч ким Американы сүйүп, азыр биз телефондон көрүп алып балдарыбыз Американы, Малайзияны, Туркияны, Арабияны сүйүп кетип атпайбы? Ал убакта эч жактан көрчү эмеспиз да. Ошондуктан мекенди гана сүйчүбүз да. Ошондуктан ал ырлар алдыңкы орунда турчу. Сүйүү жөнүндөгү ырлар мындайраак болчу. Сүйүү биздин пропаганда идеологиябызга кирчи эмес да. Сүйүүнү даңазалоо дагы мындай акырында билинбеген басбырлоо адепсиздикке бар. Жакыныраак болгондуктан сүйүү ырлары балким кээде баягында сынчылар тарабынан кодолоого туш келип калчу да. Бул эмне жаратылышы кошулбай эле сүйүү боло берген силердике? Асманда сүйүшөсүңөрбү деп мындай. Мааниси жок дегендей сындалып тургандыктан ал убакта мекенди сүйүү мындай азыркыча алганда биз ыймандан дей беребиз го. Ошол болгон экен да. Азыр болсо баягындай адамдардын идеологиясы бул напсиге жаккан нерселер болуп калгандыктан напсисине эмне жакса эле ошону алдыңкы орунга чыгарып берип атышат да. Жеңил желпи. Мааниси терең эмес. Ошондуктан азыр мен ойлойм мамлекетке бир жакшы идеология керек да. Бизге айтып атышат мына, эми бул жашыруун нерсе эмес. Биз ошон үчүн иштеп аткандыктан мен билем мунучу. Улуттук дем, дүйнөлүк бийиктик оңгу жол деп президенттин указы менен ушундай доктрина чыкты. Тилекке каршы жакшы болмой эгер ошону алып кеткенибизде тилекке каршы мен 1000 кишиден сурадым да. Окудуңузбу? Жок, окуган эмес. Кагазда калды. Эч ким окуган эмес да. Мен айттым, мына жетекчилерге да айттым, бул баягы Манасын жети осуят деп Акаев чыгарды эле. Кагазда калып кеткен. Дагы ошондуп калып кетпесин, бул бир иштебейлиби деп атам да. Биздин ишибиз да ошол. Ошо улуттук идеологияны балдарга жеткирүү.
Ошондо мейли эми ырлар жөнүндө сүйлөштүк. Кыскача жанагы атаман жөнүндө айтып кетпесеңиз болбойт. Атамандын тарыхы. Эми бул тарыхы боюнча ырдын тарыхына келе турган болсок, мен көчөдө муну Аламидин базар бар го. Ошол жерде жана Кубик Калков деген досум бар, аранжировка кылчу да. Анан бир ыр жазып берчи десем, ал жакшы аранжировкалайт да, Шөкөт дейт. Макул деди, бүгүн азыр 1 саатым бар, келе каласыңбы деди. Анан башка ырды болжолдоп кетип аткам, Аламидин базарына өтүп кетип атсам, бир мындай орусча, бирок мындай ушундай атаман деген сыяктууга жакын бир ырды угуп калдым да. Баягы көчөдө кассада кое беришет эле го базарларда. Ошону угуп калдым да. Даңк этишти. Мен атаман деген мындай өзүм болжолдоо мен бар го депчи. Өзүмө тиешелүү деп. Анан ошол жерден Аламидин базарынан баягы эмеге барганча мээнимди ошодон алыстатпай ошол ырды жазып бардым да. Эми ыр деген шашпай, ойлонуп, оңдоп жазылат го. Мен жүрөгүмдө болгондуктан баягы илхам ошол жерге барганча жазып бүттүм. Анан Кубик отур кайсыл ырың жазасың деди. Могул ырым дедим. Бул ырың мурда даярдалганбы деди. Анан даярдалган деп койдум да. Негизи эч кандай даярдык жок. Ошо бир сааттын ичинде жазылды да. Эмнеге? Себеби бул бала кезде мен жүрөгүм орноп калган экен да. Жашоодо деги эле, жалпы жашоодо мындай алдыда болуу, лидер болуу мен жүрөгүмдө калгандыктан, ошол тема мага жакын болгондуктан, башыман да окуялар өткөндүктөн жазылды да. Анан ыр актуалдуулугун азыркыга чейин жоготподу. Ошол ырларымдын эң актуалдуулугун жоготпогон ырым ушул да. Акайың өкө. 28 жыл, 30 жыл мурда жазылган ыр дагы эле ырдалып келатат да. Кайталап ырдап атышат. Өзбек нырчылар ырдап туруп, бирок жакпады мага. Өтпөдү да. Өз негизи мен сизди бүгүнкү подкастка чакырганымдын максаты дагы ошол жанагы сиздин кече жакында өткөргөн фестивалыңыз жөнүндө болчу да. Негизги темачы бул көчмөн балдары деген фестивал уюштурупсуз. Ошол жөнүндө сурайын дегем. Негизи ошол фестивалга мен өткөн жылы барып катышкам, быйылгысында тилекке каршы шарт болбой калды, бара албай калдым, бирок мына биздин оператор жигиттер барып тартып келишти анын баарынан. Ошол жөнүндө айтып берсеңиз, фестиваль жөнүндө идеясы, каяктан пайда болду, качан башталды дегендей. Эми бул бизде чоңдор арасында көчмөн оюндары дүйнөлүк болуп калды. Дүйнөлүк көчмөндөр оюндары деп 4 жылда бир өтүп жүрөт. Анан бул өтө жакшы. Эмнеге дегенде, адамдын иденттүүлүгү, ар бир улуттун өзүнүн иденттүүлүгүн кармаш керек да, ар биричи. Мисалы, кыргыз болсо кыргыз, орус болсо орустугун кармаш керек. Анткени мен көп айтам, адамдар өзү бөлүнүп кеткен жок улут-улутка. Муну Аллах Таала бөлдү да. Анан айтты, мен силерди бөлдүм деди. Улут-улутка, уруга бөлүп койдум. Бул менин ишим деди. Бирок сураймын, бул аманатты кайра мен тапшырып, мындайча айтканда, биз Аллахка кайра барып аманатты жоготпостон тапшырышыбыз керек да. Тилибизди, жерибизди дегендейчи. Анан ошон үчүн мен ушул балдарга ошол ар бир эл өзүнүн жерин мындай ыйык сактап Кудайга кайра тапшырыш керек деген түшүнүктөмүн да. Ошондуктан качан балага өзүнүн баягы салтын, наркын, улуттук оюндарын үйрөтмөйүнчө бала мекенин сүй дей бергенмен сүйбөйт да. Ошондуктан мына 8 жылдан бери ушул ишти кылып, анан чоң көчмөндөр оюнун баары бир алар карыйт да, жанагы спортсмендер, жаа аткандар, таяк тартыш, башка атта. Ошолорго баардык эле спорт оюндары сыяктуу ошолорго мындай даярдап берели балдарды деп. Трамплин. Трамплин. Балдар чоңоет. Алар билип чоңоюш керек, үйрөнүп деп, анан ошого уюштурганбыз. Кудайга шүгүр, 4 спорттун 4 түрү боюнча булар жаа атуу, таяк тартыш, чүкө, анан тогуз коргол. Ошо 4 түрүнөн көчмөн балдары таймашып өттү да. Бул экинчи жолу, биринчисинде сиздер катышкансыздар, билесиздер. Анан эми мен бир нерсени байкадым да. Ушу башка тогуз корголго балдар катышпаса керек, жаштар деп ойлочумун да. Жок, тескерисинче даана көп балдар кызыгып катышкан, бул тогуз коргол экен да. Бул кыймыл аракет болбогон менен акыл эсти
шахмат бар го, шахматтай эле болуп акыл-эсти өстүрөт экен, калыптандырат экен, ойлонууну курчутат экен, баягы адам акылын бир жерге чогултууну үйрөтөт экен. Айтор абдан мыкты спорттун түрү экен да. Бизде тамашалап койчу эле, кайсы спортсмен түрүнөн спортсменсиң десе, шахматтан десе спортсмен эмес го дегенде. Анан анскарындай биз дагы ошол тогуз корголду ошентип ойлоп жүрчүбүз, бирок абдан көп балдар кызыгат экен да ушу тогуз корголго. Анан экинчиси жаа. Бул жаа дагы баланы мындай бир ишти баштаганда аягына чыгарга турган бир сыпат калыптандырат экен да баладачы, жааны тынбай аткан баладачы. Анан ойду чогулталуу бир жергечи. Адам оюн топтой албай эле ой чачыранды боло берет го көп учурда. Бир жерге сүйлөгөндө, бир оюңду билдиргенде ой чачырап кетет го. Ошол жаатууда ойду чогултууну үйрөтөт да, ушу сыпат калыптанат да. Анан үчүнчүдөн бир ишти аягына чыгаруу. Таштап койбойчу. Баштаган ишти таштап койбой. Ушундай сапаттарды калыптандырат экен. Анан эми таяктар түшүнүктүү ал, күч. Анан ошондуктан биз максатыбыз ушул бүткүл азырынча Кыргыз мамлекетинин ичинде жаш балдар арасында балдардын ошол улуттук спортко болгон кызыгуусун ойготуу да. Ошо максатта уюштурганбыз. Сон Кыргыздын спорт оюндары. Кыргыздын улуттук спорт оюндары. Өтө сон жакшы экен. Ошондо канча бала катышты? Былтыр 400 бала катышкан. Быйыл 300гө жакын бала катышты. Быйыл ошол биз эмнеге дегенде чектөө коюлуп калды. Анткени биз менен мамлекеттик баягы биздин мына областтык администрация, маданият, маалымат, жаштар саясат министрлиги бирге иштешти да. Ошондон биз баягыдай болбой, мындай так кишилерди чакырганга аракет кылдык да. Ошо жаа менен машыгып жүргөн баланычы. Көчөдөн эле мен да катышам деп келбейт. Инструктор аркылуу жазылып, канча катыштың эле, кандай ийгиликтериң бар, ошолорго жараша деп мындай чектөө киргизгендиктен быйыл кичине 100 бала азыраак катышты, бирок кызыгуу көп болду да. Ошону сурайын дегенде негизи сон экен. Бирок мындай реклама жагы, элге тарашы мындай көрүнбөй аткандай да, слабыйдай. Себеп дегенде мисалы Кыргызстанда андай фестивалдар, ар кайсы темада толтура. Мисал катары айтайын, мисалы үчүн баягы Кыргызстан бермети, Жемчужина Кыргызстан деген фестиваль бар. Ал уже азыр улуттар арасы международный уровеньге чыгып, оюндарга айланды. 15 000 адам катышат. Ар жыл болот, мисалда. Андай фестивалдар толтура. Сиздики балдар арасында ошо? Ооба, балдар, өспүрүмдөр арасында. Көчмөн балдары рекламасы слабый болуп аткандай да. Ошонун себеби неден, же мисалы үчүн финансы жагынанбы, же башка себептер барбы? Финансы жагы да бар, бирок ал негизги эмес да. Менин негизги максатым баягы өзүбүздүн баягы уюштуруучулар команданын ичинде тактап алалы деп атабыз да, элге мындай чала бойдон жалпы элге чыгарбайлы, мындай узкий круг деп коебузбу, ошонун ичинде калыптандырып алалы, тартиптештирип алалы. Кичине чыр болбосун. Экинчиден мындай баардыгына жеткенде мындай адамдар көрүп ыраазы боло тургандай болсун деп туруп, мындай калыптандырып 1 жылыбыз ошого кетти да. Былтыр баштаганбыз. Анан Кудайга шүгүр быйыл инструкторлордон калыптанып, мындай деңгээлге чыгышты да. Анан эмкисинде буйруса, менин планым ушундай. Быйыл анын үстүнө дагы бир маселе болду. Былтыр бир кырсык болуп кеткен экен. Баягы портер бир балдарга зыян берип, бир жерде балдар 10 000 бала чогулган жерде ушундай болгон экен да. Мен кайсы мектепке барсам эле ушул айтылат да. Туура көргөм. Коопсуздук кандай. Ошондуктан быйыл ошол келе турган мектептин балдарына дагы чектөө киргизип коюшту да. Коопсуздуктан улам. Аны мен тамашалап күлдүм. Эми Кудай сактасын, эми түз жерде портер жылып кетпейт. Портер келсе деле мындай коопсуздук каралат деп тамашалап күлдүм да. Бирок баары бир эми тартип деген тартип экен. Анан ошондуктан биз өзүбүз тартиптештирип алалы деп, аны мындай жалпы элге жеткирбеген өзүбүз ошого кызыктар болуп калдык да. Анан каражат жагы да бар. Биз мындай деп ойлогонбуз. Роликтерин бүт Сусамыр жакка барып, мындай тарткан жигиттерди алып барып, кооз кылып жанагы роликтерин чоң көчмөндөр оюнда кылып туруп тартып,
баардык телевидениядан бердирип ушундай кыла ал дегенбиз да. Профессионал деңгээлде ошонун баарын берели дегенбиз. Бирок өзүбүздүн командабыз толук даяр болбогондуктан мен аны кое туралы дедим да. Быйыл моозунда кое туралы, анан күзүндө Эмки жылга буюрса. эми жылга буюрса чоңураак кылып алып чыгабыз. Ошондо жыл сайын болот да буюрса. Бул жыл сайын болот. Анткени балдар чоң киши эмес да булар. Балдар 4 жылда карып кетет. Мисалы 7-нчи класстын балдары качса кийинки жылы ал 11-нчи класс болуп калат. Болбойт да. Жылга өткөрүш керек. Мен бала кезимде эме деп койчу элем да, кийин чоңойгондо ким болосуң деп аксакал болом деп койчумун да. Мындай врач, мындай бир мугалим, космонавт болом дейт го балдар. Сен андай болгуң келбейби десе. Андай деле болгум келет, бирок мен аксакал болгум келет деп койчумун да. Анан ансыгарындай аксакалдын милдети менен бүгүнкү күндө биздин ошол эл арасында аксакалдардын институту жоголуп кетип атат да. Аксакалдай сөзүн айтпайт. Аксакалдарды сүйлөдө жаштар укпай турган болуп калды да. Анан мен максат ушундай койгом. Могу балдарды чогултуп, дайыма Жакер деген баягы лагерь ачып, ошол жерге балдарды чогултуп, анан жай бою лагерде балдарды тарбиялап, Кыргызстан улуттук баалуулуктарын үйрөтүп, анан бир жылда бир жолу чогултуп, анан ошол жерде жакшы ийгилик көрсөткөндөрдү бул жерде мелдештиребиз деп көчмөн балдары кылганбыз да. Анан ошол ишке ашып, Кудай буйруса, былтыр күзүндө кылганбыз, анан бул экинчиси болуп атат да. Анан кийин мен бул жерден эмнени көрүп атам? Мисалы, бир бала келди да, бир бала келип мага айтты да, агай деди. Десем, мен бир нерсени түшүндүм дейт да. Эмнени түшүндүң десем, мен жыйынтык чыгардым, чечим чыгардым. Жакшы адам болуп, күчтүү адам болуп, Кыргызстанды өнүктүрүшүм керек экен. Менден көз карады экен Кыргызстан өнүгүшү деди да. Бул ошо биздин ишибиздин жыйынтыгы, биздин ишибиздин ошол көрсөткүчү деп ишенем да. Ошон үчүн эми кыргыз элибизге биримдик ортосунда ынтымак болсун. Анан ошол нерсеге келиш үчүн ушундай нерселерди уюштуруп турушубуз керек деп ойлойм. Кино темасы. Бул Сиз бир 5-6-7 тасма тарттык. тасма чыгардыңыз. Толук метраждуу. Уна аят жөнүндө мага кызык да. Аят кантип башталып, анан кийин кантип башка Эмне болуп атат деген. Башка сериялары белки Азаматка өтүп кетти. 4 болуп кетти. Негизи Азамат башында неме болчу, актер эле болчу да. Бул тарыхы мындай болду. Аят мен 4 айга даватка барып келдим. Анан барып келгенден чоң ажыке фатва бөлүм жетектеп туруптур. Бир сурап коеюн, ушу кишиден ырдасам болобу? Бул мен 4 ай жүргөн оңой эмес да даваттачы. 4 айда адам кадимкидей өзгөрүп келесиң да. Анан бардым да, мен өзгөрүп калдым чында. Сакта кичине мындай ойлоно турган нерсе болуп калды да. Анан ажеке мен билесиз ырдап жүргөм, даватка барып келдим, кичине сакал коюп алдык дегендей. Эми сакта кандай болот экен деп. Молдо Мухтар болуп алды. Молдо Мухтар болуп калдым десем. Эми биз молдо эмеспиз, ушинтип айтып коюшат экен да. Мухтар эке ырдай бериңиз. Мына кече Майрамбек келиптир, алда даватка барып келиптир. Сурады, ырдай бериңиз дедим. Сиз деле ырдай бериңиз деди. Анан ишкече ойлондум аябайчы. Анан кийин кайра кирдим. Ажеке кино тартсам кандай болот депчи. Тартыңыз, ыйман жөнүндө тартыңыз депчи. Анан мен кыска метраждуу, керек болсо документалдуу эле фильмдин сценарийин жазгам. Аят эмес болчу аты. Жөн эле ыйман жөнүндө бир сценарий жазгам да. Анан балдарды таап келип, анан бир спонсор таап, өзүм досум Раматылык өтүп кетти, ал киши жакшы киши эле, Кадыр Бусурманкулов деген коомдук ишмер. Ошого айтып бердим да. Өзү кичине ичинде бугу бар экен. Бизнесмен болгон, акча болгон менен жашоодо башка проблемалар бар экен да. Анан ушунун сценарийин айтып бердим да, отурупчу. Кино тартайын деп атам досум. Айтчы деди анан. Баягы сценарийди айтып бердим да. Мен документалдуу эле фильмдин сценарийин жазгам, бирок негедир баягы чыгармачылык кишисиң да негедир айтып кетип атып эле мен көркөм фильмге өтүп кеттим да. Кадимкидей баягы диалогтору бар. Анан аягында келип турган баягы Али, аты коюла элек болчу, Али келип аягында апа келиңиз бутуңузду жууп берейин деди деп айтып бератам да. Деди эле апасы, эмне болду балам десе, мен уктум бейшенен таманда экен деп уктум мен, келиңиз деп бутун жууп анан тамандан өт деп. Эми ал киного тартылбай калды. Тартсак жакшы болмок да. Анан ошентип айтып берсем эле баягы Кадыр досум карасам ыйлап атыптыр да. Мен эми толук айтып бердим да. Ыйлап атыптыр, анан кийин тарт канча болот?
мынча болот десем, болбойт, көбүрөөк акча айт деп. Мен анын жумшагын билбейм да, кино тартып көргөн эмесмин. Акчаны алам, жумшагын билбейм да каяка. А мен ошол өзүмдүн эсебим эле $12,000 деп атам да. Сен жок, 50,000 берем. Тарт деди. А мен $12,000 менде тартып койгом ал фильмди. Анан сценарийди алып, кастинг жарыялап түзсөм, бир жигит келди, абдан мыкты жигит экен, ошол Алинин ролун аткарган. Тилекке каршы ал баягы моралдык жагынан кичине аксап туруп алды да. Ичип кетеби, келбей коебу съемкага. Анан чарчадым мен 1 ай иштегенденчи. Андан кийин кой иним мындай өзү ыйман жөнүндө тартылып атса, өзүң ыймандын башында турган Али деген актер болсоң, анан 1 айдан бери улам кирип кетесиң, болбойт да. Элге айтпайбыз, атыңды айтпайбыз. Бирок жашоодо эми туура эмес, келбей атпайбы. Кечирип кой дедим. Анан кайра кастинг кылганда анан ушул Азамат келди да. Шаршенов келди. Анан Азамат келгенде кичине толмочураак, кичине курсагы бар жигит экен. Чеч көрсөтчү десем, жок болбойт дедим. 1 ай бар 1 ай даярданып кел. Баштайбыз дедим. Азамат аракет күчтүү экен. Формага келип, толук баягы спортсмендей боло албаса дагы, кичине форма окшоштуруп келди. Анан боксер балдарга дайындадык, кичине колун койсун, баягы грушаны уруп колун койсун деп. Анан ушинтип Азамат анан башкы каарман болуп Али болуп калды, бирок аты коюла элек болчу. Анан Али болчу аты, кинонун аты. Мен өзүм койгон атым Али болчу да. Анан чалды балдарчы. Муктар аке, кинонун атын Али коеюн деп атасыз. Али деген боксер жөнүндө кино бар да. Окуй. Ал Мухаммед Али жөнүндө Али деген кино бар экен да. Окуй деп анан мен айттым, өзүңөр ат сунуштагыла, анан бирөөнү тандап коеюн дедим. Жаза бериши толтура. Анан Аят деген бир бала жазды эле, танк деп мээме жакты да. Анан Аят болуп ошо менен кетти, бирок мен сүйүнгөнүм, ажеге сүйүн, адам ушу адамдарга пайдаң тийсе сүйүнөсүң да. Мечитке кээде кирип калсам, Муктар аке деп келип калышат да. Сиздин Аят киноңузду мен 2010-жылы көрүп, 4 жолу кайталап көрүп, дабатка чыгып, анан мынтип адам болуп калбадымбы? Кандай жолдо жүрдүм эле? Сизге рахмат десе сүйүнөсүң да. Менин пайдам тийиптир. Баягы айтып атпайбы, бир кишинин ыйман жолуна түшүп калышына себепчи болсоң, бул бүткүл дүйнөнүн кожоюну болгондон жакшыраак. Абдан ошон үчүн сүйүнөм кээде, ушул ишти кылганыма сүйүнөм да. Анан Азамат эми атына жараша Азамат экен, улантып тартып жүрөт. Алла ыраазы болсун ишине. Сиз өзүңүз улантпай койдуңуз. Жок, мен андан кийин Салбурун деген улут арасында ынтымак мага ал маанилүү болду да. Эми Азамат улантып атат. Мен дагы бир темам бул улут арасындагы ынтымак да болчу. Бүгүнкү күндө ишим деле ушул да. Анан ошон үчүн 6 улуттун маласын чогултуп алып 2 жыл жүрдүм да. Салбурун деп тартып. Салбурун деле кайра баягы улуттук эме болот атпайбы? Жүрөгүмө жакын болгон үчүн ошо темага кирдим да. Анан ошондо 6 улуттун малдарын Казанга чейин, Алматага чейин алып бардым. Автобуска салып алып. Мен далилдейм дедим, улутуна карабай дос болсо болот экен, далилдейм дедим да. Анан чын эле мына андан бери 12-жыл болсо, 14 жыл болду, достошуп жүрүшөт балдар. Казак, татар, орус, өзбек, тажик, кыргыз. 6 улуттун баласы. Бирок кинонун тилекке каршы баягы элге мындай жакшы жеткире албадым. Рекламасын жакшы кыла албадымбы, же кандай болду, себептер болду. Жана интернетте жүрөт, бирок элди жакшы залгап келе албадым да. Салбурунда. Бирок абдан мыкты идея менен иштелген. Андан кийин Үркүн мына Үркүн тасмасын эмнеге? Мен коркконум кыргыз эли коркок эл болуп калыптанып калбаса экен деп кошодон корком да. Күчтүү эл деп жүрбөйлү? Түптүү эл, тарыхы узун, тарыхы кооз. Анан бүгүн коркок болуп калыптанып, бияк эмне дейт дебеген. Күчтүү эл бойдон калса экен деген максатым бар да. Ошон үчүн баягы Үркүн тартып аягымды айттырып атпаймынбы? Биз качан башчыга баш ийип бириккенди үйрөнсөк, ынтымактуу күчтүү эл болобуз. Качан башчыбыз элди сүйүп, элге жакшы мамиле кылып, эл болсо башчыга мамиле кылып, жакшы болгондо гана биз баягыдай күчтүү эл болобуз деп ошол идеяны бергим келди да. Үркүндөчү. Анан ошол Кудайга шүгүр, мына 10 жыл болду, 16-жылдан бери, 26-жыл быйыл. 10 жылдан бери мен өзүм телевидениедан 100 жолу көрдүм, байкадым да. Койсом эле телевизор койсом болуп аткан болот да. Эгер ошол Үркүндү сизге кайта тарт десе, кайрадан эмнесин өзгөртөт элеңиз? Сон болот эле. Мен сценарийди кайрадан жазып чыгат элем.
Азыр көп, андан кийин көп мисалы мен сын пикирлер айтылды да. Массовка жок, мындай. Массовка акчада. Ар бир киши акчада. Анан массовка жок экен, 1 айлды тартып коюпсуңар деп анан мен көп жанагы окуялар бар. 300 кишини бир байлап туруп жардан ыргытып ирген, бир жерге алып барып атып салган окуялар бар. Ал массовкада ошолордун баарын кайра өзгөртүп туруп анан чоң бир каражат болсо мен тартып чыксам деген оюм бар. Неге? Кээ бир сурай берет. Биз Россия менен душмандашып калбайбызбы депчи. Жок, андай эмес. Тарых. Бул тарых. Бул мисалы Аны жашыра албайсың. аны жашыра албайсың, анан балдар билиш керек да. Анан ошол биз коркуп аткан, биз эмне дейт болду экен деген орус эли немис жөнүндө 1000 кино тартпадыбы? 1000. Мен өзүм көргөн эле жана «Освобождение», «4 танкиста», «Собака» деген кинолорду көрүп чыктык да. 100 жылданчы. Ошол кинолорду карасаңыз, немисти жөн эле каска кийип алып эле асманда ап жүргөн эле бир киши кылып тартат да. Бирок немис менен биз душмандашкан жокпуз да. Туурабы? Ошол убакта мен тамашалап коем. Немис балдар группамда окуган, немис балдар менен немис жөнүндө кино карчыбыз биз. Союз убагында. Эчтеке болбой эле, урушпай эле жашачубуз. Себеби бул тарых. Ошол сыяктуу ошол үркүндүн убагында тарыхка орус элинин күнөөсү жок. Үркүндүн убагында тарыхка ошол орустун башында турган падышанын күнөөсү, ошонун саясаты. Ошон үчүн анан Владимир Владимирович Путин келаттыр, 16 сентябрда Шаршеновичтин туулган күнүнө келеткен. Андан кийин коюңуз деди да. Макул дедим, анан ал келди. Анан апарып баягы Атабейитке барып үркүнгө гүл чамбар коюп Путин признание кылды, о болгон депчи. Андан кийин Муктар аке деп чалышты. Кое бериңиз кинону. 100 жылдык. 100 жылдыкка кое бериңиз деди. Анан бул биздин тарых, бул балдар билиш керек. Муну эч кимге кереги да жок, бизден башкачы. Эч ким муну көрүп алып, башкача ойго келип, кайра биз менен душмандашпайт. Өзүнүн тарыхы болду. Балдарын окута берсин. А балдар билбесе маңкурт болуп калат, тарыхын билбесечи. Анан бүгүнкү күндө ажеке, үркүн токтой элек. Дүйнөдө үркүн токтой элек. Канча эл качып атат мына өзүнүн жеринен, көрүп атасызбы? Сирияны айтып атабыз, Афганистан, анан ары канча гана качуулар болуп атат. Ким гарантия берет? Кайталанып кетпейт депчи. Ошон үчүн эл даяр болуш керек деп ойлойм. Как раз өзү келип калды. Идеология жөнүндө айттыңыз. Идеология керек деп. Сиздин оюңузча кандай идеология керек бизге, кыргызга? Жакшы идеология керек. Эми кыргыз биринчиден менен баягы баары бир биз кыргыз улутунан бул улутубуз, ал эми динибиз ислам да. Мусулманчылыкта карманган адамдарбыз да. Анан ошон үчүн мен айтам да, бизде Кыргызстанда мусулманчылыкта кармангандар бар, 80-90%, анан христиандар бар, буддисттер бар, башка эле бир мушриктер бар, атеисттер бар. Ар кандай адамдар бар да. Бирок биз кыргызстандыктар бир идеология менен бириктире турган да жери бар да. Бөлүнбөйт, мындай биригип кете турганчы. Ар ким өзүнүн гайби дүйнөсүндөгү динин кармана берсин. Ким Аллахты Кудай тутабы, Аллахты Кудай тутсун. Ким өзү билсин. Динде мажбурлоо жок. Бирок биз кыргыз экенибиз, кыргызстандык экенибиз бул көрүнөт да. Ошондуктан ошол кыргызстандыктар деген ураандын астына биригишибиз керек. Биз эч качан мындай баягы мен дайыма айтып келем. Кыргызстан үчүн эч кайсы өлкө күйбөйт. Кыргызстандыктардан башка эч ким күйбөйт биздин өлкө үчүнчү. Берсе жардам берип коет, 10 жылда, 1 жылда 1 жол. Болду. А калган өзүбүз кылышыбыз керек. Ошондуктан ошол кыргызстандыктар деген идеология аны мен азыр чечмелеп отурсам баягы илим билим жагы болобу, саясий жагы болобу, же болбосо экономикалык жагы болобу, чечмелеп отурсак өтө узак да. Бирок ошо бир кыргызстандыктар деген ураандын астына биригишибиз бул зарыл нерсе да. Мисалы Япония элин карасаңыз, өзүнүн баягы иденттүүлүгүн сактайт. 3-4 класска чейин балдарына эч кандай тилди окутпайт, эч кандай маданиятты окутпайт. Өз маданиятын гана окутат. Анан бир 5-6 класс чоңойгондон кийин анан ким кааласа башка нерсени кошуп окута берсин. Калыптанып калат да балачы. Ошондуктан биз дагы өзүбүздүн тарыхыбызды, маданиятыбызды, салт санаабызды, үрп адатыбызды, керек болсо ырым-жырымдарыбызды дагы муну да таштабаш керек. Эми албетте Кудайдын мыйзамына каршы келбеген. Алып кетишибиз керек. Кээде ажеке сурай берет да. Муктар аке, сиз ушу Кыргыздын салт санаасы, ырым-жырым шариятка каршы келген деп эле баштап калат да. Мен айтам, бир тууганым,
биз шариятка каршы келбегени жөнүндө сөз кылып атабыз депчи. Шарият менен ширелишкен салт жөнүндө сүйлөшүп айтып атабыз депчи. Мисалы биринчисине карап көрөлү ажеке, мына бала төрөлдү. Бул дүйнөгө келди. Эмне кылабыз биринчи? Азан айтып ат коебуз да. Бул салтпы? Мындай ойлонуп калат. Салт. Каяктан келген салт? Ислам менен келген салт. Азан айтып деп атпайбы? Атеист элек бир кезде салт болуп калган үчүн азан айтып ат кое берет элек. Баланы сүннөткө отургузуу. Ислам менен келген салт болуп калган үчүн атеист болсок деле сүннөткө отургуза берет элек. Атеист элек илгери. Ата энебиз өзгөчө. Бирок сүннөткө отургуза берет эле да. Атеистке эмне кереги бар сүннөттүн? Мисалы да, салт болуп калган үчүн тиги сүннөткө отургуза атат да баланы. Андан жогору чыга турган болсок, мына нике. Нике да салт болуп калган экен. Биздин мына ата энебиз атеист кезинде мен үйлөндүм, 87-жылы үйлөндүм. Мектеп бүтүп, анан ошо үйлөнгөндө нике кыйдым, молдону чакырып. Атеисттер, жайынаган атеисттерге аларга никенин кереги эмне? Нике Кудайдын астындагы жоопкерчилик, туурабы? А бирок салт болуп калыптыр. Мына бүгүнкү күнгө чейин нике кыйылды. Өлсө жаназа окуйт азыркыга чейин. Салт болуп калыптыр. Жаназанын атеистке эмне кереги бар? Салт болуп калган үчүн кылып атат да. Демек биздин ошол салтыбыз мындай шарият менен ширелишип келип анан кийин салт болуп калыптанып атат да. Салт деген мыйзам, жашоо мыйзамы. Жазылбаган мыйзам. Ошондуктан ошол салт бузулса эл бузулат дейт да. Өз негизи менде ушундай бир суроо даярдаган болчумун сизге бул темада. Кыргыздын каада салты, үрп адаты, кийим башы менен сиз азыр мындай динде жүрөсүз, намаз окуп жүрөсүз, исламда жүрөсүз. Ошонун айырмачылыгы эмнеде, карама каршылык жерлери барбы жокпу деген суроо даяр болчу. Сиз өзүңүз баштап калыңыз, айтсаңыз эми. Эми карама каршылык боюнча келе турган болсок, эми бирин экин салтта эмес, балким ырым-жырымдарда бар да. Бирин экин. Мен аны айтпай эле коеюн азыр эми атычы. Мен бирок мындай күйүккөн жерим мындай да. Бизге өткөндө бир лагерге эмелер келиптир, адамдар. Анан силер каякта иштейсиңер десем, биз ушундай улуттук дем дүйнөлүк бийиктикти жеткирип аткан адамдарбыз деди. Анан жакшы, Алла ыраазы болсун дедим. Ишиңердин берекесин берсин. Бул керек нерсе деп сүйүндүм. Анан эми Муктар аке, сиз эми бир 15 бала, 20 баланын тегерегинде иш жүргүзөсүз. А биз жалпы республика боюнча иш жүргүзүп атабыз деп калды да. Анан кечириңиздер дедим, анда силерге суроо дедим. Салт менен нарктын мындагы эмесин коюп бергилечи, ордуна. Салт деген эмне болот? Нарк деген бул болот. Муке таллуу жерден кармадым, билбейбиз дейт. Салт менен нарктын айырмасын адамдар ажырата албайт экен да бүгүн. Жалпы эле айта берет экен да, жалпы элечи мындай эле. Кыргыз салты менен жашаш керек. Ооба. Ал эмне? Ал бул мыйзам. А наркчы, ошо мыйзамдын аткарылышы нарк. Ал кандай? Мисалы, мен салтымды сактаган адам болсом, мен нарктуу адаммын да. Ошол улуу урматтоо болобу, куда күтүү болобу, мен карыз боюнча, башка бардык иш боюнча, салт боюнча кетсем, мен нарктуу адаммын. Салтты бузуп жүргөн, тоготпогон, туура эмес иштерди кылып жүргөн болсом, нарксыз адам экен дейт да, туурабы? Бул нарксыз адам экен дейт. Ошон үчүн ушунун баарын ордоруна кое келгенде, биздин шариятыбыз аркылуу салт калыптангандыктан кыргыз элине, өзбектерге, казактарга, тажигине, Азербайжан, чеченине шарият аркылуу салты калыптангандыктан акыркы 1000 жылдыкта каршы жери мындай дээрлик жок да. Эми бирин экин ырым-жырымдарда бар баягы. Бирок аларды эске албай койгондо толугу менен шарият салт менен бир. Муну бирге алып кетишибиз керек да. Сиз өзүңүз мына катышып жүрөсүз, чуркап жүрөсүз, күйүгүп жүрөсүз. Себеби эле жанагы экөөбүз сүйлөшүп аткан. Салт да керек, куштун бир канатындай дин да керек да. Экөөнү бири-бирине каршы койбош керек, такын. Тескерисинче бириктирип элдин кызматына алып келиш керек. Калпагым бар, кийимим бар, үрп адатым бар, салтым бар, бирок мусулманмын. Бул диним. Мен минтип бөлөм да. Салт көзгө көрүнгөн нерселер менен кармалат, а дин көзгө көрүнбөгөн нерселер менен. Анткени ыймандын жанагы 7 ыймандын бөлүгүнүн негизгиси гайбий нерсе да. Пайгамбарды да көрбөдүк, китеп кантип келип атканын да көрбөдүк, кыяматты да көрбөдүк, акырет күнүн да көрбөдүк, жакшылык жамандын келип аткан жолун да көргөн жокпуз, Аллахтын өзүн да көрбөдүк. Периштелерди да көргөн жокпуз. Бул гайбий нерсе. Бул жерге келгенде ар ким өзү билет. Кыйкырышпайбыз, урушпайбыз.
ишенимибизди гана далилдейбиз. Ал эми салтка келе турган болсок, көзгө көрүнгөн нерселер да. Куда тосууну көрүп жүрөбүз. Куда түшүүнү көрүп жүрөбүз. Бардык салтыбызды бала отургузгандан баштап, төрөлгөндөн баштап, ат койгондон баштап, жаназасына чейин бардык салтыбызды көрүп жүрөбүз да. Ошондуктан салт көзгө көрүнгөн нерселерден куралат, ал эми иман көзгө көрүнбөгөн нерселерден. Ошондуктан экөөнү каршы койбош керек да. Экөө эки поледе жүрөт. Бирок бири-бирине шийлешкенде Бул арапташып кетти, кыргыздар элече кийген, булар хижап кийип калды деген ар кандай эмелер бар го. Эми кыргызды мындай бөлгөнгө аракет кылган. Тиги теңирчи болуп кетти, бул болсо арабист болуп кетти. Араб болуп кетти. Кул болуп кетти. Ушундай. Эми бул мындай да мисалы биз деле көп жашоону баштан өткөрдүк да. Бирок мен араб болуп кеткен бир да кыргыз көргөн жокмун. Ушул убакка чейин араб болуп кеттир баланча дегенди көрбөдүм да. Арабча сүйлөгөн кишини да көрө элекмин. Бул жанагы Куранды керектүү учурда гана биздин илимдүү алымдарыбыз, сиздер баш болуп бизге арабчасын айтып которуп бересиздер, себеби негизги булактан алыш керек да, ошол адашуусуз кетет да. Ошон үчүн эле сүйлөшүш үчүн эмес. Биз сүйлөшүү күнүмдүк жана кыймыл аракет, эт иштерди колдонгондо биз орусча кошулуп кетиши мүмкүн, бирок арабча кошулбайт. Мен кыргыздан араб болуп кеткен дегеле көргөн жок. Бир да кишини. Бирок орусташып кетип аткандарды тилеге каршы көрүп жүрөм да. Эки сөздүн бири азыр деле мындай кыйналып сүйлөшүп атабыз да, так кыргызча сүйлөшкөн. Кээде кошкубуз келип кетип атат орусча. Анткени бизге ушунчалык кирип кеткен экен орусташуу. Чыга албай атабыз да бүгүнчү. Эми баягы ортодогу душмандардын, дин душмандарынынбы же биздин Кыргызстаныбыздын да душмандары бар, кыргыз элинин да душмандары бар. Ошолордун кылган ишине алдырбаш керек да. Бизге ынтымак керек. Бизге ынтымак керек элибиз өнүгүш үчүн. Мен бир мисал кылып берейин. Аз элбиз, бир мисал кылып берейин. Бул баягы мусулман бөлүнбөш керек деп калышат да. Улутка бөлүнбөш керек мусулман деп. Мен айтам, жаңылышасың. Алла Таала өзү бөлүп атпайбы? Мен бөлүп койдум силер деп эмне деп атат? Ынтымакташсын деп. Таанышсын деп. Мындай кимиңер менин астымда жакшы амал кылышыңарды мен сынаш үчүн бөлдүм дейт да. Бөлүп койдум. Эми аракет кыла бергиле деп. Өзүңөрдү тааныш үчүн бөлүп койдум. Аракет кыла бергиле. Бирок кийин мындай намек болгон жок да. Кийин биригип кетесиңер. Бир тилге бурулуп кетесиңер деген жок да. Кыяматка чейин ушул ар ким өзүңөргө берилген тил менен барасыңар кыяматка чейин. Ошого жооп бересиңер деп койду да. Анан ошон үчүн биз эч качан андан чыгып кете албайбыз, анан болбой эле бөлүнбөш керек. Мусулман бөлүнбөйт дегендерге айтам, эми мындай ойлонуп иш кылалы. Мусулман идеологиялык жактан бөлүнбөйт. Аллах бир, динибиз бир, китебибиз бир, Куран бир, пайгамбарыбыз бир, кыблабыз бир, маселе жок. Бул идеологиялык. Бирок дүнүйөгө келгенде, чөнтөккө келгендечи адамчы мусулман эмес, бир тууганың менен бөлүнөсүң. Адам ушундай. Мына эки мусулман, экөө бир тууган, бир ата бир эненин балдары бир мечитке барат. Экөө мечитте намаз окуйт, ыйлап дуа кылат, бири-бирине дават кылып, машалла дейбиз. Бирок эшикке чыккандан кийин бирөөсү жипке отуруп кетет, бирөөсү жанагы балдары шылыңдап каткы шлепка кийет деп, шлепканы кийип алып үйүнө басып кетет. Карзынан башка эчтекеси жок. Берки бир тууганы берсе кээде жардам берет. Бирок күнүмдүк жашоосунда келем бир тууганым, бирбиз го, бир атанын балдарыбыз, мусулманбыз. Ортого акчаны чыгарчы деп чыгарып турган тең бөлүп кетпейт эч качан. Бул кыяматка чейин уланат. Ошондуктан биз кыргызстандыктарды баягы ар бир инсан өзү үчүн күрөшкөндөй, ар бир үй бүлө өзү үчүн күрөшкөндөй, ар бир эл өзү үчүн мына күрөшөт да. Эч качан башка эл динине карабастан келип өнүктүрө бербейт биздичи. Ошондуктан биз кыргызстандыктар динибизди кармайлы, ар кимибиз өзүбүздүн динибизди кармайлы, бул Кудайдын астында жоопкерчилик. Бирок ошол эле учурда мамлекетибиз үчүн биригели. Биригели мамлекет үчүн. Антесе болбойт. Башка чапкылап кичинекей элбиз, тез эле жоколуп калат биздичи. Талкалап кетет. Идеологиялык жактан талкалаганда эле баягы жаштарыбызга иденттүүлүгүн жок кылып, тилин басмырлап жок кылып, анан ушинтип эле караса, сүрөттү калышы мүмкүн, ички дүйнөсү жоголуп кетет. Мамлекеттүүлүк жоголуп кетет. Балдарга ыйласак дагы мамлекеттүүлүккө кайра келбейт. Жан дүйнөсүн бербей коет бала. Ошондуктан мен чырылдап мына
сизге Алла ыраазы болсун, канча жылдан бери жардам берип келатасыз да бизге. Тынбастанчы. Мына кээ бирлер тынып жардам берет го. Аны көрсө сиздин жүрөктө баягы кыргыз дин өзүнчө ал сөзсүз аны көрүп атабыз да. Сиз алымсыз баягы окуусун бүткөнсүз. Ошол менен бирге кыргыз эли деп күйүп келатасыз да. Ошон үчүн бул өтө зарыл нерсе бүгүн. 30 жылдын тегереги болду деп атпайсыз ушу маданиятка кызмат кылып келатам деп. Маданият кызматкери же мындай бир даңк бир нерсе алдыңызбы мамлекет? Ошол айтып эле коеюн дейм да. Өткөндө сиз да катыштыңыз окшойт, мен отчеттук бир концерт бул балким жөн эле элимдин астында мен эмне кылып жүрөм деген отчетум болду да. Баягы киномдо да айттым ал жерде, баягы бүгүнкү кылып аткан ишибизде да айттык, баягы улуттук баалуулуктар боюнча да сүйлөдүк, киносун да көргөздүк, анан концерт да бердик дегендейчи. Анан ошол жерде маданият министрлигинин орун басары келип, Чыңгыз мырза Эсенгул уулу, Утараке уялып атам, бирок баары бир тагып кетейинчи, сиз мыкты кызматкерсиз чын эле деп. Бирок сиздин окуучуларыңыздын окуучулары мыкты кызматкер болушту маданияттын. Сизге баардык сыйлык берилиш керек эле. Бирок биз бербей калып турубуз, мен уялдым деп, болбой эле келдим бирок деп келип тагып кетти го. Мыкты кызматкер дегенчи. Анан маданияттын 3 министри, 4 министри чалып өстөр айткан, сиз аке наамдарды алып бүткөнсүз а депчи. Мен жок, наам мен барбадым, силер бербедиңер, жүрөм деп коем. Жакшы. Эшик каккылабапсыз да? Жок, суранбадым. Жакшы, сон. Эмгек боюнча алыш керек. Ооба. Бул эми сонун ысбат. Негизи ошол мисалы үчүн сизди азыр маданият министр кылып койсо бир күнгө же мисалы үчүн бир жылга эмнени өзгөртөт элеңиз маданият тармагында? Бул 12-жылы мага сунуш түшкөн. Ошондой. Ардамыз анда партияларга карачу эмес беле, министрликтер, акиматтар эмелерге бөлүнгөн да, жана партияларгачы. Ардамыз, республика, ата журт, СДПК деп бөлүп койчу эмес беле. Ошондо Ардамыз фракциясынан 1-2 жигит келип атайын чайга чакырып, Утараке, сизди биз ушундай тартиптүү киши деп билебиз. Биздин атыбыздан бир чыгып, маданият министри болуп бербейсизби дешкен ол чайда. Мен отказ кылгам. Мен мынтип айткам тамашалапчы. Президент болсоңер болоюн, бирок министр болбойм деп. Неге дейт? Мен үстүмдө адилеттүү система турса иштей алам. Адилеттүү система. Адилеттүү системаны байкап калсам мен отказ кылам, иштей албайм. Анткени адилеттүү система өзүнүн адилетсиздик буйруктарын бере баштайт. Адилетсиз буйруктарын Аткарууга мажбурсуз. Мажбур. Мен жүрөгүмө туура келбейт ошолор. Бир жерге чоң суммага кол коюп коюу. Мен билбейм ал жакта. Бул ушуну угуп эле көрүп эле жүрөбүз да. 35 жылдан бери көрүп атам да. Анан кечирип койгула деген мен боло албайм депчи. Себеби адамдын эң чоң катасы ушул, өзүнүн алы жетпеген нерсени мойнуна алып алат да. Азыр мына гордость менен дейби, мындай сыймыктануу менен айтып атпаймынбы, ушул ишти кылып атам аксакал болуп депчи. Бул сыймыктанып айтып атам. Эгер мен министр болгонумда бир жерден ката кетирет элем дагы, мен азыр ушул сөздөрдү айта албайт элем да. Айтсаңыз да таасир кылбайт. Мен өзүң билип алчы демек да магачы. Муктар аке, жана тарбия жөнүндө көп сүйлөштүк. Мурдагы тарбия менен, мисалы үчүн сиз азыр ата болгондо билесиң балам дейт го. Ошол ата энеңиздин берген тарбиясы менен азыр өзүңүз ата болдуңуз, чоң ата болдуңуз, тай ата болдуңуз. Айырмасы эмнеде экен? Мурдагы тарбия менен азыркы болуп аткандын. Мисалы үчүн мурда мындай катуураак болгондой, азыр мындай жумшагырактай, Себеби мен баягы атам раматылык 2 жыл мурда өтүп кетти. Атам менен апама ыраазымын. Неге? Алар өзү үлгүлүү адам болушту да, мындай. Мурда коммунист деп койчу. Бирок кийин намаз окуп жүрүп, даватка чыгып жүрүп кетти а киши, жашоодончу өтүп кетти. Анан ошол кишинин мындай бир сапаттары бар эле да. Эми апабызга келе турган болсо, апабыз мынтип коет эле. Атаң капа болуп калбасын деп койчу эле да. Бир ишти дайындап кетти эле. Мен өлтүрөм, мен урушам дечи эмес апабыз. Атаң келгенде нааразы болуп калбасын балам. Өзүң бил, мен айтып койдум, эскертип койдум. Атаң ушуну дайындап кеткен. Болду, ушу жетет болчу да. Атанын ордуну билдирчи. Атанын ордун белгилеп койду да. Болду, ушул жетет тарбия үчүнчү. Мен андан ары ойлонбой ишти аткарам да. Себеби дегенде мен атам менен мамиле бузуш мен үчүн кечирилгис нерсе да. Ал эми атабызга келе турган болсок, ал чийинден чыкпа деп койчу эле да.
Мен чийинди мен анда 5-6 класста түшүнбөйм да чийин. Кийин 10 класс болуп мектепти аяктап атканда түшүнүп калдым да. Чийинден чыкпа деген Кудайдын мыйзамынан дагы мамлекеттин мыйзамынан да чегинен чыкпа. Ошол чийин экен да. Аттаба мыйзамды бузба дечкен да. Анан 1 сом дагы атам раматлык үйгө бизге баягындай арам тамак деп коебузбу. 1 сом дагы өзүнүн айлыгынан сырткары акчап келген эмес да. Жетекчи болуп иштеген. Бирок 120 сомду күтчүбүз да, бир айчы 120 сом айлык алат эле. Ошол айлык алганда шым алам, ошол айлык алганда кийим алам. Бирок ортодо дагы бир акчалар пайда болуп, биз көрүп эле жүрдүк да, чиновниктердин үйлөрү бай жашап, үйлөрдү салып, машиналарды минип жүргөндөрдү биз кийинчерээк көрүп калдык да. Бирок атам андай болбоду да. Ошондуктан ал бизди тарбиялаган жок, өзү тарбиялуу болуп жашады да. Үлгү болуп жашады. Ошондуктан биз ошол кишини карап эле, ээрчип эле тарбияланып кеттик да жашоодочу. Бирок буну дагы алган бала алат экен да. Биз эми 8 бир тууганбыз, 8-биз, 8 башкабыз да негизичи. Ар ким өзүнчө алды да, ошол үлгүнү ар ким өзүнчө алды. Бирок негизинен баардыгыбыз мындай орто жашап, байлыктын артынан кубалап бир мыйзамды бузуп кеткенибиз жок да. Байлык үчүн чуркаса да мыйзам бузбай чуркайт да. Ошондуктан мен ойлойм, биринчи кезекте тарбиянын негизгиси бул адамдын өзүнүн тарбиялуулугу да. Эгер бала улуу кишини, жаш бала улуу кишиге тарбия айтып атса, демек ал тарбиялуу айткан жок, ал тарбиясыздык көрсөтүп атат деп түшүнөм да. Эгерде мисалы динде деле жаш бала улуу кишиге дин үйрөтсө элдин көзүнчө бул диндарлык эмес, динсиздик деп түшүнөм да. Адепсиздик деп түшүнөм да. Ошондой эле бул азыр бүгүнкү күндө мына азыр биз балдарды тарбиялап атабыз го, анан өткөндө бирөө келди да мага айтты, Мухтар аке, сиз ушинтип сиздик менен бир 2 миллион сом терегинде проект да, я деди. Анан ооба дедим. А биздики деген 2 миллион, балким миллион долларлык проекттер биздики болуп атат деп 1-2 киши атын айтышты. Мен унчуп калдым. Журналисттер. Макул дедим, отурдум, угуп турган, айттым дедим, сизге суроо дедим да. Сиз айтыңызчы дедим, сиздин лагергеби, сиздин ишканагабы, сиздин мектебиңизге дейлиби? Бала киргенден баштап, бала ошол жерге киргенден баштап, чыгып кеткен 10 күнбү, 1 айбы, 1 жылбы эмне кылат, ошону айтыңызчы дедим. Мына келди сиздин лагерге. Эмне кылат? Бисмилла дегенде дедим. Айта албайм деди. Сиздей кылып ордоруна кое албайм. Неге? Анткени практика жүзүндө тарбия ал башка маселе да. Анан мен динден үйрөнгөн бир нерсе бар, бул истикомат деп коебуз го. Орустар эмне дейт? Постоянство дейби? Бизде үзгүлтүксүз жазалган амал дейт да кыргызча. Ошол истикоматтын мен жашоом аябай керек дейди да, динден үйрөнгөн нерсе эмне? Эмне үчүн адамдар дин менен жашай берет? Эмне үчүн эле ушул улуттук балыктарга келгенде эле аткара албай калат, балдар билбей калат? Көрсө үзгүлтүксүз амал жоктугунан экен да. Айда жылда бир айтып коет экен, болду. А динне күнүгө дарат аласың, күнүгө намаз окуйсуң, күнүгө зикир кыласың, күнүгө дуа кыласың, ошентип динден чыкпайт экен адамчы. Үзгүлтүксүз. А улуттук балыктардын маселеси үзүлүп калганда да. Анан мен ошону колдонуп, балдарга үзгүлтүксүз кыла турган амалды коюп берейин деп аракет кылып келдим да. Мисалы бизге келдиби бала, 7 күн ошо бир амалдарды кайталайт, күнүгө жаатат, күнүгө чүкө ойнойт, күнүгө манас угат, күнүгө борсок бышырат, күнүгө курут жасайт, анан күнүгө кыргыз экени жөнүндө менден сөз угат, ушинтип ушуну үйүңөргө баргандан кийин үзгүлтүксүз улагыла дейм да. Шалттан атаңан сура, апаңан сура, акеңен, тайкеңен сурай бер. Изилде, үзгүлтүксүз амал кыл депчи. Анан дагы мындай кылайын деп атам. Быйылдан баштап колум мүмкүнчүлүк жетсе, ошол лагерге ата менен баланы чогуу алып барайын деп атам да. Мисалы жайында мейли балдар барсын. Мына сентябрдан баштап май айына чейин лагерь жок да. Ошого мен кыш мына 5-6 базар күндөрү чакырайын деп атам да, ата менен баланы. Мисалы эртең менен ата бала турганда бизде салтыбызда кандай эле, динибизде кандай эле бала турду, эртең менен ойгонду, келип атаң бетинен өп, ата сиз кандай уктадыңыз, ден соолугуңуз жакшыбы, көңүлүңүз кандай деп сурап, анан колунан өп, бетинен өп, анан чайып келип берейин сизге деп суратып, андан кийин атасы баласына айта турган насааттарын айтып, анан баласы атасына аткарып, баягы колуна суу куюп, чайын кайнатып берип, тамагын бышырып берип, ушунун баарын жасатайын деп атам да. Чогуу ата менен бала ортодо тарбия үзүлүп калбадыбы? Ата кечке акча табам деп жүрө берет. Гастроль, бала болсо
Талим тарбияны коомдон ала берет. Анан мынтип уруш коебуз. Ата энесинен да депчи. Ата энеси тарбиялабай эле дагы. Коомго чыдап Ошону сурайын дедим эле. Ушул азыркы жаштардын мүнөзү болсун, маданияты болсун, тарбиясы болсун, кайсы жагы сизге жагат, кайсы жагы сизди тынчсыздандырат? Тынчсыздандырат. Мага биринчи жаккан жери баягы биздин бала кездегидей жаштар көчөдө арак ичпей калды. Биздин бала кезде көчөдө 17ге чыккандан кийин эле кетчи да. Ошол нерсе менен тегерегинде сүйлөнүп эле, ошол ичкиликтин тегерегинде сөз болуп эле, кимиси канчалык көтөрөт экен, кимиси көтөрө албайт экен, кимиси чыр экен деп эле ошол жөнүндө сөз болчу да. Атамандык деле ошонун тегерегинде болуп эле 20-30-40ка чыккан жери ошо эч чыга албай эле. Анан азыр ошолор аксакал болуп 80ге чыккандар деле ошону кое албай атпайбы? Ошол жаштык кезинде алган тарбиясын, ошол кезде алган сөгүнүүсүн, сөгүнчүлөйт эле орусча, армиядан үйрөндү. Ичкенин чыта албай атпайбы? Жаштарда ошол жок. Көчөдө чогуу ичпейт да. Жаштар азыр көбүнчө намазга барат. Кайсы өлкөнүн, жердин, элдин жаштары динге бекем болуп атса, ошол өлкөнүн келечеги бар деп коет го. Ошол сыяктуу мен жаштарды ошол жаным сүйүндүрөт, кубандырат да. Бирок баягы мындай өкүндүргөн жери улууга урмат азайып кетти да. Неге? Жаштар өзү менен өзү болуп калды. Жана интернет менен эле өзү менен өзү балкондо бурушта эле ушундан эле тарбия алып эле анан көчөдө чырылдап жүрбөгөн менен телефонду чырылдашып калды да. Ушул жагы жакпай атат да. Себеби мисалы автобуска мен атайын дайыма бир жумада 2 күн түшөм да, атайын. Коом кайка кетип атат, билейин депчи. Орун бошотуп берүү 80% жок. Мурдагыдай эмес. Мурда тура калчубуз. Мен ошол сапатымды өзүм ушул жашыма чейин чыта албайм да. Тура калам. Чыта эле улуурак кишини көрсөм тура калам да. Көнүп калгам. Жаштар болсо шарт жанагы наушниктин баягына салып телефонду коюп эле уктап калат да. Уктаган эле жок. Анан бир күнү аябай ачуум келди да. Ош базардан чыктым, атайын маршруткага чыксам, 6-7 жаштар менен отуруп алып, мындай маршрутканын артында уктап атат да. Анан балдар деп карашты. Не болду дегендей да. Бери арып коесуңар, мен да телефон алдым эле, жаңы селфи кылганды үйрөнүп атам, селфи кылып койгол, келгиле жаштар. Мен туруп турам, силер отуруп туратыңар, келгиле десем эле. Уялып кетишти да. Тура калды. Силер бизди айттырбай эле турушуңар керек да, балдар дедим да. Силер азыр кылбасаңар, силерди да кийин жаштар сыйлабайт. Анан көбү мүнтөрт да, Муктар аке. Сиздердин муун бизге көрсөтүш керек эле ушуну. Ушу сиз айтып аткан нерсени. Сиздер көрсөткөн жоксуздар да. Анан биз каяктан үйрөнөбүз? Туура. Мен айттым, биз калыптанып атканда, силерде болуп аткан убакта, Союз тарап кетип, чаар сумканы көтөрүп, бардыгыбыз Россияда акча табабыз, үй багабыз, силерди багабыз деп тарбия талимди унутуп калып жүрбөдүкпү? Мээбиз да алыбыз да жеткен жок. Көрүнгөн жакта жүрдүк. Тарбия калып кетти. Үйрөтө албадык. Анын үчүн кечирим сурайм, өзүбүз дагы силерге айта турган сөзүбүз мындай экен деп акылыбызга келип үйрөтө албадык. Себеби оюбуздун баардыгы эле кантип өлбөй калыш керек, ачка болбой. Кантип бир 5-10 сом үйгө таап келиш керек. Ошо болуп калдык. 90-жылдан баштап 2010 жылга чейин. Азыр эми Кудайга шүгүр. Туура дейт. Сиздерден мен айтам, жаштар, силер бизден күтпөгүлө. Биз өзүбүздө болбой атса кантип беребиз силерге ошону? Улуулукту, салттуулукту, нарктуулукту. Биз өзүбүз Союз тарап бардак коомдо жашасак, өзүбүздө жок болсо, эмнени үйрөтөбүз силерге? Эмнени беребиз? Анан мен силер бизге ишенбегиле, мен силерге ишенем десем, кандайча дейт. Силер ак бараксыңар, таза. Силер азыр алып кетсеңер, алып кетесиңер. Үйрөнгүлө, окугула, бизден күтпөгүлө, китеп окула. Ушул салттуулугун таштабай келаткан өлкөлөрдү тарыхын, бүгүнкү акыбалын изилдегиле. Анан силер үйрөткүлө. Эгер силер бүгүн бизге мындай тарбиясыздык кылсаңар, эртең силерге да балдар ошондой кылат. Биз үйрөтө албап туруп, силер кылып атасыңар. Туура кайдайт. Анан эми сиз мисалы ата болдуңуз да, ата болдуңуз, чоң ата болдуңуз, тай ата болдуңуз дегендей. Өзүңүздүн ата энеңизди айттыңыз, өтүп кетти деп, Алла рахмат кылсын. Апам бар? Атаңыз. Атамыз өтүп 2 жыл болду. Атаңыз ошол эгер сизди ушундай мүмкүнчүлүк бергенде да, артка кайтарганда,
ошо атаңызга эмне деп кайрылат элеңиз, эмне айтпай калган, мындай ичиңизде калып калат го. Ушундай немелер барбы? Мен эми азыр сүйлөй албай калам да. Көп. Сүйлөй албай калам азыр. Ичиме келип кетти да. Кечире албай калам өзүмчү. Канча жолу колун өптүм экен, мындай чүрүшкөн колдорун канча жолу каладым экен деп. Атам жакшы ата болду, жакшы киши болду. Мен бүгүн кандай атамын, ошо атамга сөзүн ошол ыраазы болуп кеттиби? Анткени 2 жыл ооруду да. Балам мен ыраазымын деген бир нерселерди айта албады, 2 жыл оору менен күрөшүп жатып кетти да. Анан ошон үчүн ошол убакта барып акыркы мына үнүчү баягы атамдын сүйлөгөн үнү. Мен акыркы жолу ошол өлөрүнөн бир аз 2-3 күн мурда ушул жерден аябай өпкөм да. Ошол дагы эле турат да өзүмчү. Кечирим сурайт элем мен атам, башка эчтеке айта албайм. Көп нерсе кылыш керек эле кыла албадым да. Ал жакшы ата болду, мен жакшы бала боло албадым. Алла рахмат кылсын. Эми өзүңүздүн балдарыңызга, неберелериңизге эң көп айткан насаатыңыз эмне? Ошо эскини эске алып дегендей. Балдарымдын неберелеринин дээрлик көпчүлүгү шаарда, азыркы жалпак тил менен айтканда балконский болуп чоңоюшту. Бирок сүйүнгөнүм менин жанымда акыркы 7-8 жылдан бери могул ишти кылып аткандыктан жанымда жүрүшөт. Аралашып жүрөт. Ошондуктан менин сөзүмдү угуп, боз үйдөн баштап ошол кыргыздын салттарын, анан кармайлы деп аракет кылышат. Мисалы боз үйдө азыр жакшынакай тигип кайра чечип бүгүп да коет го. Ошого мастер болушту. Экинчиден жагаткандан мелдештерге азыркыга чейин баардыгы катышат, чемпион болушту. Арак ичпейт, чоңдору бар, кичинелери бар, тамак чегишпейт, сөгүнбөйт такыр, орусча кошпой сүйлөйт. Ошон үчүн бул мен ойлойм, ошо эмгегим, ушул акыркы 7-8 жылдан бери жасап аткан ишимдин бир жыйынтыгы деп түшүнөм да. Балдар аябай мындай. Алла разы болсун, ошол кичине тайып кетейин дегендери деле бар да арасындачы. Бирок кайра эле мени көрсө эстейт да. Мен бул кишинин баласымын же бул кишинин небересимин. Бул менин таятам, чоң атам деп эстейт да, анан тип туруп калат да, кармайт да ошол нерсечи. Анан көбүнчө мени эметишет, жумшаксың, катуу айтпайсың депчи. Анан мен көбүнчө пайгамбарыбыздын баягы жашоодогу эмеси менен аракет кылам, чечим кылгангачы. Ошо пайгамбарыбыздын колунда кайсы сахаба эле, анас беле 10 жыл кызмат кылдым. Пайгамбарыбыздын колунда 10 жыл кызмат кылдым. Бирок бир да жолу пайгамбарыбыз мындай муну туура эмес, мындай кылбадың, мындай кылдың деп айтпады дейт го. 10 жылдын ичинде. Мен да ошону карманганга аракет кылам. Балдарымды эч качан сындабайм. Анткени ал сапатты Кудай берген. Пайгамбарыбыз айтат го, бирөөнүн тоо жылып кетсе ишенсе болот, бирок бирөөнүн кыялы өзгөргөнгө ишенгенге болбойт дейт го. Ошол сыяктуу адамдын кыялын өзгөрткөнгө болбойт. Болгону тарбиялаганга болот да. Ошондуктан балдарыма сын айтпайм, салыштырбайм эч ким менен. Анан ошондой баланчанын баласы мындай болуп кетти го. Сен эмнеге андай эмессиң? Сен эмнеге андай эмессиң дебейм да. Эми бизде кээде үйдө анча-мынча ошондой кишилерибиз бар. Ошентип айткан. Мен баардыгын ошо кимиси болот, келиним болобу, күйөө балам баардыгын аракет кылам айткангачы. Бир башка баланын бир баласына салыштырбагыла балдарыңар депчи. Себеби ар бир баланын биринчиден сапаты кошо төрөлөт, Кудайдан берилет. Анын тагдыры да кошо келет, керек болсочу. Сын айтпагыла, жөн эле үлгү болгула, көрсөткүлө. Анан катуу жумшак болдуңуз дедиңер. Мына жылдар өттү. Мына 60 жашка келип калдым. Чыктым, мынакей. Кайсы балам жаман болуп калды? Жок, баардыгы жакшынакай келип атат го.
эмнени деп адамдар ойлонот да. Сөзсүз катып айтып, урушуп тарбиялаш керек эмес экен. Балким жумшак сөз менен, балким мактап, балким анын жакшы сапаттарын айтып, анан тарбиялаш керек экен. Мен эми жашоомдо далилдеп келдим да мунун баарынчы. Ошо балдарыма деле, неберелериме деле ыраазымын да. Бактылуусузбу? Өзүңүздү бактылуу сезесизби дейм. Бул бактылуу деген эми бактылуу жашоо тизмектелген бакыт болбойт экен, бактылуу мүнөттөр болот да. Бир кайсы бир учурда сезип кетесиң да, жакшы бир мүнөттөр болот. Мен мисалы жанагы балдарым жөнүндө сүйлөсөм, ата-энем жөнүндө сүйлөсөм, өзүм ушунчалык бактылуу сезип кетем да. Эми адамбыз кээде унутуп калабыз кайрылы. Же болбосо жанагынтип Утар аке сиздин аят кинону көрүп, анан мен даатка чыгып адам болбодумбу десе, Бактылуу. болуп кетесиң. Динде экениңди эстегенде, Кудайга кайрыла алат экениң, Кудайга тартип менен кайрыла алат экениңди эстегенде бактылуу болуп кетесиң. Кыйналганда Аллахка кайрылып жүрөгүңдү эс алдырып алат экениң эстегенде бактылуу болуп кетесиң. Ушундай жүрөгүң тынчсанбай атканда Аллах Таала айтты го, менин эстеп гана бактылуу жүрөгүңөр тынчсанат деди го аятта. Ошонун мүмкүнчүлүгүм бар экенин эстегенде бактылуу болом. Андай мүмкүнчүлүктү билбеген канча адам жүрөт безипчи. Миңдеген Кытай, миңдеген мен тааныйм алардычы, көрүп жүрөм да. Сурадым да, мен бир орустун генералы экен, Россияны башкарган жигит экен эми ал мен 10 жыл мурда. Суу эмнеге жаратылган десем, биз ичкенге деди. Абачы десем, биз дем алганга деди. Муногу мал жандыктар ким үчүн десем, биз жегенге деди. Биз эмнеге жаратылганбыз десем, билбейм деди. Бул эмне деген? Орусияны башкарып келген адам өзүнүн эмнеге жаралганын билбей атат да. Ошол жерден ошол кишиге ошону биздин жаралганда Кудай жаратканда максатыбыз Кудайды таанып ага кулчулук кылуу. Анын ыраазычылыгын алуу деди. 60-тан ашкан 70-ке чыгып калган генерал деди ошондочу. Ушундайбы депчи. Ошол убакта бактылуусуң. Алла Таала ушул неmatты берип койгонуна. Бир жолу бир вагон орус жанагы эмелер кетип аткан экен. Анан ошол жерде мен топум бар эле, анан баягы теспем бар эле, ошону көрүп келат, суроо берип калышты. Эмне кылып келатасың? Кечке эле ушунтип эреткесиң, топуңду кийип алып бир нерсе кылып атасың. Эмне бул деди анан. Мен Кудайга сыйынып атам десем. Интересно, сүйлөш керек экен, бул эмне деп сурап калды да. Анан кийин айтып берип атсам, үстүндө бир татар балдар жаткан экен. Брат, эми орусча айтып атат да. Кудай, Аллах сказал деп атасың. Ну ты докажи, как он сказал деди да. Докажи деди. Мен сага доказать этсем, исламга кабыласың дедим. Ооба деди. Анан ошону далилдегенге Алла Таала мүмкүнчүлүк берди да. Кантип Аллах Таала айтканынчы. Эми ушул сөздү экөөбүз ойлоп тапкан жокпуз, экөөбүз акылдуу болуп. Ошол убакта эле пайгамбарыбызга эле берген. Сен өзүң эле айтып атпайсың? Аллахтын айтканын докажи деген ошол убакта. Анан пайгамбарыбыз Алла ушинтип атат го десе, аят түшүрүп берди. Сен аларды чакыр мелдешке. Сен жазып атсаң, адам жазып атса, сендер да жазгыла деди. Анан ошол Аллахтын вызов жанагы чакыры азыр деле турат Куранда. Сен оюңа азыр кул халла вахат дегенде бир аят табылат белең. Нет, брат, логично деп кайра чыгып жатып көзүмөн жаш ыйлап жибердим да. Алла, шүгүр. Дагы уят, шерменде кылбадың депчи. Ушундай убакта бактылуу болосуң. Өтө сонун маек болду деп ойлойм. Муктар аке, сизге ыраазычылык өтө жакшы. Негизи жана сиз токтогулдансыз да. Токтогулдуктардын ушул мындай таланттуулугу бардыгы ырдайт да. Жарбы Ырдабаган токтогусу жок болуш керек. Мен тамашалап коем, жарбы депчи. Бул каяктан? Бул дуа кеткенби же канында бар бул токтогулдуктар? Абды деген куудул досум бар да. Абды Кадырматов деп баягы эмне деген эле бир киного катышып эле жаш балдар тааныйт да, күлдүрөт да. Ошол досум тамашалап калчу гастролдо жүргөндө, ал аксыдан болот да. Алып карагычка Алла Таалам таланттардын уругун берип пакетке, ошо кытайский пакет окшойт деп коет. Пакетке салып берип, Алла Таалам таратып кел жер жүзүнө. Таланттардын уругун дегенде Алла Таала алып карагыч учуп келет болон токтогул аксыга бир 2-3 таштаптыр деп коет. Анын бирөө мен деп коет.
Анан кийин токтогулдун үстүнөн мындай айланып өткөндө кытайский пакет айрылып кеткенби, таланттар түшүп кетип, онду алып карагычы жетишпей калып көп жерге түшүп кетиптир да деп коет да. Азыркандай тамаша бул бирок бир чындыкка окшогон бир эмеси бар да. Буну мисалы көлдүктөрдү ала турган болсок, манасчылар да. Манасчының өбү көлдөн чыккан да. Саякбай атабыз эле могу жерден, Сагынбай ата баардыгы ошо анан Токтогулдан жанагындай ырчылар чыккан. Оштон жана Ырысбай экелер баштаган оончулар чыкканда Дүң дегенде Ырысбай эке, Токон Эшбаев сыяктуу, Мамажан сыяктуу чыкканда биз жаш элек. Бир ушундай эме өтүп кеткен да. Анан төкмөлөр таластан дегендей ушинтип ар кайсылерге Аллах Таала өзүнүн бир мындай талант жанагы өзгөчө берген. Аллах Таала өзү берген. Биз буга киреше албайбыз. Кандай болуп, кимге кандай. Мисалы, тилге келип турган болсок деле, кыргыздын тили төкмөлгө, манасчылыкка аябай сонун. Төкмө башка элде жок да. Казактарда бир аз бар, бирок болду. Манасчылык эч жерде жок. Дүйнөдө чоң эпос. Кичинекей эл болуп муну жаратып атабыз. Мисалы да. Ошол эле учурда кыргыздын тили Курандын тили эмес да. Куранды кыргызча окусаң окшошпойт, өзүбүз деле моюнга алыш керек да. Бул арабтын тили ошол Курандын тили да. Ал эми англистин тили болсо дипломатиялык тил, орустун тили болсо согуштук тил мисалы. Орустун тили менен биз армияда жүрдүк да. Напра фу дейт да. Жарашат да. Нале фу шага марш дейт да. Ошону эле кыргызча котордук, окшошпой атпайбы? Ар бир элге мындай тилин бергенде өзгөчөлүк кошо берген да. Ошондуктан токтогулдуктарга ошол жерден ырдагыла деген экен, ырдап кеттик да. сон жакшы. Мейли, эмесе аягына чыгайлы. Алла ыраазы болсун. Муктар эке өтө сонун айкур бердиңиз. Урматтуу көрөрмандар, бүгүнкү маегибиз, бүгүнкү подкастыбыз сиздерге жакты деп ишенебиз. Эгер сиздер да ошондой деп эсептесеңиздер, биздин каналга жазылганды унутпаңыздар. Анткени дегенде көпчүлүгү көрөт экен, бирок көпчүлүгү катталбайт экен да. Ошо катталганды унутпасаңыздар, ошондой эле кызыл жүрөкчөнү басып, бүгүнкү интервьюну бөлүшкөндү да унутпасаңыздар. Бардыңыздарга ыраазычылык. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуh.